Мындай деген киши кана сразу эле жок болуп кетти го. Мен эгерде подхалимчилик кылып, жанакындай кылсам, бул жерде жүрбөйт элем, башка жакта жүрөт элем. Мен коллегалардан айттым, жакшы жүрүп аткан иштерди белгилей кеткиле, дайыма эле сындай бербейли деген сыяктуу мааниде айттым. Эмне, жалганбы ошол мен жана жогоруда айтып кеткен жумуштардын болгону? Элдик генерал экени калп бекен? Ошончо Ата Журт партиясынын башында туруп, ушунча мамлекеттин 2 жыл бир тизгинин кармашканы калппы? Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдоп, инилер, ынтымактуу бололу, урматтуу саясатчылар, ынтымакта болсок, мамлекетибиз өнүгөт, өсөт деп дайыма айтып келгени калппы? Кана жана Мирлан Самыйкожо иним, бизди подхалимчилердин же болбосо колтукка кирген кишилердин катмарына кошпосун. Мен болгон объективин айтып атам. Эгерде критикага ылайык маселе болгон болсо, дайыма айтып келем өзүмдү. Көп кишилерден өзүмө душман ашырдык, дос ашырдык, бирок саясат ушундай экен. Мен жалаң гана ынтымакчылыкка чакырып, кыргыз элинин өнүгүү, өсүү жолу үчүн гана баарыңарды биргеликке чакырдым. Болуп аткан иштер жөнүндө дагы жакшы жактарын да айткыла дегендей мааниде айттым, туугандар. Мындан кийин менин сөзүмө комментарий бере турган болсоңор, анда башкача сүйлөшөбүз.